Кыргыз санжырачылардын басымдуу көпчүлүгү азыркы мезгилде Долон бийден тараган тугумдар боюнча төмөнкү вариантка токтолушат. Долон бийдин акуу уулунан тарагандар оң канатты жана куу уулунан тарагандар сол канатты түзүшөт. Эми оң канатка Долон бийдин акуу уулунан тараган балдардын тукумдары: Наалы эже, Адигине, Моңгош, Тагай. Демек, Долон бийдин акуу уулунун ушул балдарынан таралган тукумдар кыргыз элинин оң канатын түзөт. Кайсы бир санжырачылардын айтуусу боюнча, Акуул эки аял алган экен. Биринчисинен Наалы эже, Моңош, экинчисинен Адигине менен Тагай төрөлгөнүн билдиришкен. Айрым санжырачылар Моңошту Муңгуш же Могуш дешип жаңылып айтып жүрүшөт. Көпчүлүк санжырачылар анын аты Моңош деп жыйынтыкка келген. Бул жөнүндө белгилүү санжырачы Эсенгул Төрөкан уулу: «Арадан көп убакыт өткөндүктөнбү, эл арасында бул кишинин аты Моңуш, Миңгуш, Моңош деп ар түрдүү айтылып жүрөт. Мунун атын тактоого 180ге жакын санжырачылар менен жолугууга туура келди. Ошолордун көбү Моңош деген туура дешти. Мына ошондон Моңош деген ысым туурабы деп ойлодук», — деп билдирет. Ал эми белгилүү санжырачы Осмоналы Сыдыков Акуулдан Адигине, Тагай жана Моңгош деп берген. Наалы эже менен Көкөндөн төрөлгөн Моңол уулунан моңолдор уруулары. Моңолдон Асан, андан Самансур, Самансурдан 11 уул, андан Кара Моңол, Сары Моңол, Ак Моңол, Бай Моңол, Кара тукуму, Абалгазы, Сейитказы, Маңгазы. Мындан үч кыйра тукуму таралат: Улуу кыйра, Орто кыйра, Бала кыйра. Улуу кыйрага Түркмөн, Кутугай, Түркмөндөн Токо, Тойчу, Токодон Олдойчу, Доңуз, Тойчудан Бегалы, Кутугайдан Ала Көз, Бакы, Ыңырчак, Самтыр, Сарык. Орто кыйрага Меңдуулат, Коңдуулат, андан Дөөлөтказы, Дуулат, Чайыш, Шалдыр, Кадыр, Сопу, Ногой, Карач, Намаз, Богонок, андан Маана, Чагыр, Чолок Туума, Күүсөөк, Абдыке, Кайыр, Ырым, Кара, андан Каныбек, Бообек, Бакы, андан Алым Сейит, Куттук Сейит. Алым Сейиттен Баймоңул, Ырайымбек, Орунтай, Бейше, Алкожо, Узакбай. Куттук Сейиттен Алагыр, Адыл, андан Алтыбай, Тайкөтөн, Талас, Солтобай, Төгөнбай, Сарыбай, Чалагыр, Маана, Бакыбай. Санжырачылардын берген маалыматына караганда, Самансурдун 11 уулунан тогуз уулу Кытай, Ооган, Казакстан, Индияга чейин тарап кетишкен. Азыркы Кыргызстанда моңолдордун эки гана тукуму, Сарыбай менен Бакыбай калганын белгилешет. Моңол уруусунан тукумдары баардык айылдарда кездешет. Ошондуктан кыргыз элинде моңолдор журттун уюткусу деген лакап кээп калган. Адигинеден тараган тукумдар: Бөрү, андан Казак, Кара Жылкы, Кудайкул, Кара Кучкач, Таздар, Таранчы, Сатар, Баргы, андан Көкчө, Сатыке, Мөнөк, Бакай, Сансыз, Олжоке же Тооке, Кудайберди, Самат. Сатыкеден Эсен Мамат, андан Маңгыт, Таз Баргы, Кара Баргы, Хан Баргы, Сары Баргы, андан Токтош, Эшкулуу, Коңкош, андан Бештерек, Айтмерек, андан Саты, Ак Бура, Асылбаш, Сарт, андан Карагана, Жакшылык, Куртка, Кашкатай, Кадыр, Караменде, Садыр, Дуулат, Кабылан. Карабагыш, Беки деп да аталат, Калматай, Ак Кочкор, Төлөк, Мырза аке, Жол Жакшы, андан Апалтай, Апал, Маңгытай, Муң же Миң, андан Калмамат, Эсемат, Жору, андан Ай Жору, Теңизбай, Тасма, Кожо, Калдай, Жакып, Ача Жору, Элчибек, Чайчы, Беш Абышка, Үйрөк, Эсепке, Барак, Кучкач, Калча, Кыдыралы, Котурап, Бешкепе Жору, Шарттык Жору же Шаптык Жору. Моңоштон тараган тукумдар тобу: Жапалак, андан белгилүүсү Маматбай кызы Курманжан, Жагалмай, андан Сарылар, Сары Кашка, Бешберен, Чаңгатык, Тыныбек, Кодогочун, Майнуу, Жеңдилер, Темиркул, Субанкул, Казак, Теке, андан Кара Моюн, Калдар, Жоош, андан Ороз, Кожояр, Балтык, Жылкелди, андан Кара, Дубана, Жаныбек, Коштамга, андан Сокулук, андан Мамат баатыр, Эрке Кашка, Улуу Катын, Кутанбай, Алыке, Кырк, Молдарыс, Чоткара, Төлөйкан, андан Кара Сейит, Онтогор, Туулма, Андагул, Багачы, Баткачы, Көк Жатык, андан Түмөн, Пиралы, Пешалы. Усманалы Сыдыков өзүнүн китебинде Моңушту Моңкош деп атап, 13 урукка бөлөт: Эрке Кашка, Төлөйкан, Маңгыт, Көк Жатык, Сокулук, Жапалак. Кодокчон, жоош, жылгелди, сарала, тике, бүкүрү, татар. Тагай бийден тарагандар: Богорстон, Койлон, Сарбагыш, Кылжыр, Кара Чоро. Богорстон, андан Эштек, Козор, Эштектен Солто, Түйтө, Шалта, Ак Бура, Асылбаш, Төлөк, Кайдол, Көгөй. Солтодон Күнтүү, Кунтуу, Чаа, Бешкөрүк, Мааке. Күнтуудан Токпай, Кара Мерген, Тору, Кулболду, Жолболду, Байгана, Чоң Мурун. Кунтуудан Мендеке, Адыке, Ак Күчүк. Чаадан Каракчы, Бөлөкбай. Талкан, Тата, Жоо Чалыш, Сөөк Мурун. Каракчыдан, Бөлөкбайдан Байсейит, Бүтөш, Төкөлдөш, Бозокор. Талкандан Кошой, Коңурбай, Бакы. Багыштан Байболот, Алдаң, Делдең, Бекиш, Чекиш. Беш Көрүктөн Жаныбек, Мышык, Кожомберди, Жолдош. Маакеден Кангелди, Койгелди, Козуке, Белек, Жакшымет, Жакшылык, Чиркей. Койлон, андан Айтылуу, Кооз, Жедигер. Жедигерден Асан, Үсөн, Мөңкө, Орус бий. Ал эми Эсенкул Төрөкан уулу жана Турдубай Умар уулу Койлондон Жедигер экендиги чындык дешип, төмөндөгү тукумдарын белгилешет: Жанай, андан Калдыбай, Жуматай, андан Абдылда Матай, Бугубай, андан ата аналы Муса Кожо, Долу, андан Орозалы Белекбай, Жакиш, Өскөн, Кенжекара, Токпай, андан Белекбай, Ордобай, Саякбай, андан Кудайберген, Сатылган, андан Черикбай, Жумалы, Үсөн, Жунуш, Чекир, андан Мамбеталы, Эсеналы, Курманалы, Турдумамет, Токтоналды, Турдалы, Ажыбай, андан Орозбай, Мамбет, Акчекир, Сарбагыш, Кылжыр, андан Дөөлөсбакты, Орозбакты. Дөөлөсбактыдан Токо, Жантай, Элчибек, Манап, бүткүл сарбагыш уруусу таралат. Токодон Өзүк, Абылай, Молой, Чечей, Чагалдак, Сабыр, Кара Курсак. Жантай, андан Сары, андан Бөрүчөк, андан Атабай, Аюке, Илеке, Күзөкө. Элчибектен Райымбек, Атамат, Жунус, Аалыбек, Моюнчу, Эшмурат, Шайбек. Манап, андан Сүтөй, Сүтүкө. Сүтөйдөн Сары Сейит, Тукур. Сүтүкөдөн Кудур, андан Жалгыз Жарбаң. Сүтөйдүн Сары Сейитинен Үчөкө, андан Бердигул, Дөөлөткул, Маматкул. Түлкү, андан Тынай, Атаке, Сокур, Сатыбалды. Кудаян, хан Кудаян, андан Тоголок. Эрдене тукум уланган эмес. Сүтөйдүн тукурунан Эшим, Олчотай. Эшимден Эшим укуму, Олчотайдан Чоң Чарык тукуму. Орозбактыдан Арык мырза, Мырзакул, Кара мырза, Токоч мырза, Асан мырза, ушулардын баардык бугу уруусу таралат. Арык мырза, андан Жоотатыр, Балтатыр. Мырзакул, андан Алым Сейит, Тыным Сейит. Алым Сейиттен Папа, Туума, Кашка, Ардам, Жаманкул. Тыным Сейиттен Морток, Шалтак, Кабели. Кара мырза, анын тогуз уулунан жалгыз Көлөгөн тукуму. Токоч мырза, андан Кантике, Чаган. Асан мырза тукум улаган эмес. Тагай бийдин оң канатына кирген тоондуу балдары: Азык, Саяк, Черик, Чертеке, Коңурат. Сарыпбек Кылычев, «Кыргыз санжырасы».